Сиздин билимиңиз алтын экен, ал эми ал экен туура колдонсо капитал алып келерин эч качан унутпаңыздар. Арыбаңыздар телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи каналдын эфиринде миллионер болгун келеби шоусу башталууда. Sony Pictures Entertainment, коомдук биринчи канал жана Magic Studiosu сизге дагы миллионер болуу мүмкүнчүлүгүн тартуулайт. Аны үчүн өзүңүздүн смартфонуңузга Умай мобилдик тиркемесин жүктөңүздөр. Биздин онлайн викторинага катышып, студиябыздын мейманы болуңуз. Балким миллион сизди күтүп жаткан чыгардыр. Ал эми бүгүн биздин студиябызга миллионер болом деп келгендер. Айпери Токтосунова, Бишкек шаары. Тилек Бакытбеков, Бишкек. Альмир Аденов, Бишкек. Жазгүл Асланова, Бишкек. Эркин Иманов, Талас. Алтынбек Нурбек уулу, Ысык Көл. Тынчтык Баястанов, Сокулук. Алия Сапаркулова, Жалалабад. Данияр Конокбаев, Бишкек. Жана Райкан Түлегенова, Бишкек. Бардыгыңыздарга бүгүнкү оюнда ийгилик каалайбыз. Ал эми ийгилик биринчилерден болуп кимге жылмаярын төмөндөгү суроо аныктайт. Аталган өлчөмдөрдү чоңунан кичинесине карай тизмелеп бериңиздер. Тонна, грамм, центнер, килограмм. Аталган өлчөмдөрдү чоңунан кичинесине карай тизмелеп бериңиздер. Тонна, грамм, центнер, килограмм. Албетте чоңунан кичинесине карай өлчөгөндө эң чоңу тонна, центнер, килограмм жана грамм деп 10 оюнчунун 10 тең туура жооп берди. Бирок алгачкылардан болуп Айпери Токтосунова болду. Айпери, куттуктайбыз, анда эмесе сизди оюнга чакырабыз. Улуттук кардиология борборунун дарыгери Айпери Токтосунова, оюнга даярсызбы? Миллионер эми Кыргызстанда. Дүйнөнү дүңгүрөткөн шоунун биринчи катышуучусу бол. Жөн эле Умай мобилдик тиркемесине кир. Миллионер викторинасынын суроолоруна жооп берип, жеткиликтүү упай топто. Лидер болуп, өз акылың менен миллион утуп ал. Коомдук биринчи каналда. Компаньон банкы. Миллионердин ишенимдүү өнөктөшү. Компаньон банкы бизнести өнүктүрүү үчүн мүлксүз күрөө 250 000 сомго чейинки топтук насыяларды сунуштайт. Насыялардын максималдуу суммасы 1,5 млн сом. Топтук насыялар бул жаң баштаган ишкерлер үчүн өзүнүн бизнесин өнүктүрүүнүн эң мыкты жолу. Насыялар 3 киши же андан көп кишилер менен түзүлгөн топторго 3 айдан 2 жылдык мөөнөткө чейин берилет. Каржылоо чөйрөлөрү: соода, өндүрүш жана кызмат көрсөтүү. Толук маалымат www.companion.kg сайтында. Айпери Токтосунова оюнга даярмын деп маңдайыма отурду. Айпери улуттук кардиология борборунда дарыгер болуп эмгектенет. Айпери, саламатсызбы? Саламатчылык. Оюнга даярдык жакшыбы? Жакшы эле го дейм. Айпери, улуттук кардиология борбор десе эле өткөндөгү биздин чыгарылыштар эсибизге келет. Мурунку мейманыбыз Памирбек мырза, жаңылбасам сиздин кесиптешиңиз болобу? Памирбек мырзадан угуп келдиңизби? Памирбектен угуп бул жака катышкым келди эле, аябай. Бирок ал 5 000 сомго жетпей калды эле. Жетпей калды. Кимдин себебинен? Менин себебимен. Көрсө Памирбек телефон чалганда Айпериге чалыптыр. Айпери дүйнөдөгү эң чоң мегаполис жөнүндө жоопту жаңылып берип калыптырсыз. Эми бүгүн андай жаңылыштар болбойт болуш керек деп эсептейм. Аракет кылабыз. Айпери, жаңылыш болбош үчүн сиздин 3 жардамга укугуңуз бар. Биринчи жардамыңыз албетте компьютердин жардамы, 50-50 деп аталат. Экинчи жардамыңыз биздин аудиториянын жардамы, же болбосо өзүңүз ишенген инсанга чалсаңыз болот. Памирбекке деле чалсаңыз болот. Айпери, андан тышкары сиздин 2 кепилдиктүү суммаңыз бар. Үчүнчү кепилдиктүү суммаңыз албетте бул 1 000 000 сом. Андан тышкары оюндун каалаган убактысында оюнду токтотуп өзүңүздүн жеткен акчаңызды алып кетсеңиз болот. Сизге ийгилик каалайбыз. Айпери, даярсызбы? Даярмын. Айпери, биринчи суроо 100 сом. Алкул Осмонов музыканы кайсы ашкара буюму менен өлчөгөн? Чөмүч, чыны, кашык же казан? Кашык.
музыкадан мага ашык суусун жок, берчи мага, берчи мага жарым кашык музыка деп айткан экен биздин алпыбыз, залкарыбыз. Кол чабуулар болсун, жүрсөм сизге. Айбер, экинчи суроо сумбаңыз экесе көбөйөт. Жаман иттин аты бөрү басар, түлкү жутар, уктап жатар же үрүп качар. Бөрү басар. Жаман иттин аты бөрү басар деп эзелтеден айтылып келген макалыбыз бар эмеспи? Туура, экинчи суроом сиздики Айбер. Айбер, спортко кызыгасызбы? Кызыгам кээ кезде. Ошол кээ кезде кызыккан балким сизге жардам берер. Үчүнчү суроо спорт жөнүндө экен. Олимпиада эмблемасындагы 5 дегенек эмнени түшүндүрөт? 5 континентти, 5 спорттун түрүн, 5 упайды же 5 миллион долларды? 5 континентти. 5 континентти. Балким 5 упайды түшүндүргөн чыгар. Жок, 5 континент. 5 континент. Туура, Антарктидадан башкасы олимпиадага катышпайт. 300 сом сиздики. Айбери, 500 сом алып келе турган суроо саясий суроо десем туура болот болуш керек. Бүткүл элдик добуш берүү аркылуу баш мыйзамды өзгөртүү процедурасы эмне деп аталат? А. Референдум. Б. Импичмент. С. Инаугурация. Д. Революция. Референдум. Референдум. Келечекте референдум болот деп атат. Балким мыйзамда өзгөрүп калышы мүмкүн, эми аны убакыт көрсөтөт. Ал эми биздин убакыт сиздин жообуңуз туура болуп 500 сом алып келгендигин тастыктады. Айбер, кыйын эмес бекен? Жеңил эле экенби? Азырынча жеңил. Кыйналган жоксузбу? Жок. Болду. Айбер, мен сизге болушунча жардам берүүгө аракет кылайын. Конокко көп барасызбы? Жок. Эгер конокко көп барсаңыз, анда төмөндөгү суроого жоопту оңой эле табасыз. Кыз кишиге Айбери кайсы устукан тартылат? А. Жамбаш. Б. Жото жилик. С. Төш. Д. Шыйрак. Шыйрак дейм го. Шыйрак? Ээ. Айбери, ойлонуңузчу, мен сизди Памир мырзанын тагдырын кайталап калбасын деп жардам берип турайын. Эми сизге жардам катары айтып коеюн, кээдеге да койсом шыйракты такыр эле тартпайбыз эч кимге. Төш деп жооп берип көрөйүнчү. Билбей эле жооп берип атасыз? Билбей эле жооп берип атам, чындап айтсам. Айбери, буюрса үйгө миллион утуп алдым деп барсаңыз, сөзсүз түрдө айылдагылар койсой берет, анан кыз келди деп сизге алдыңызга төш тартат. Миң сом сиздики. Айбер, жогоруда өзүңүз айттыңыз эле, кийинкиси кыйыныраак болот деп, бирок канчалык кыйын болгону менен, сапар канчалык оор болгону менен жеңиш ошончолук жеңил болот да. Алтынчы суроо 2000 сом. Балбай Баатыр кайсыл уруудан чыккан? А. Сару уруусунан. Б. Бугу уруусунан. С. Сарыбагыш уруусунан. Д. Солто уруусунан. Өзүңүз кайсы уруудан болосуз? Турмушка чыктыңыз беле Айбери? Жок, чыга элекмин. Балбай Баатыр жөнүндө окугансыздар да мектепте тарыхтан? Окуганбыз. Балбай жөнүндө окусаңар, Ормон хан жөнүндө да окугансыздар. Эми мен жардам берүүгө аракет кылайын. Балбай Баатыр көлдөн чыккан баатыр. Компьютердин жардамын колдонсом болобу? Компьютердин жардам алууга сөзсүз түрдө мүмкүнчүлүгүңүз болот. Урматтуу компьютер, Айперинин өтүнүчү боюнча туура эмес 2 жоопту алып салууңузду өтүнөм. Мына өзүңүз көрүп тургандай, сары уруусунан эмес экен, сарыбагыш уруусунан эмес экен Балбай Баатыр. Же бугу уруусунан, же солто уруусунан экен. Бугу деп жооп берип көрөйүн. Балким жакшылап ойлонуп көрөсүз. Көлдөн чыккан баатыр болсо, жаңылбасам солто элдин тогу деп айтты эле.
Айпер, миң сом бар. Солто. Мейли. Алмаштырып солто деп жооп берип көрөйүн. А бирок көлгө барып солтолорду истесеңиз, көп солто урусундагы кыргыздарды таба албайсыз. Жок, биринчи жолу бугу деп жооп бердим эле, ошол жоопту эле каалайын. Бугу деп коёюн. Айпери, билбейм, бул уруунун санжырасы кайсы жактан келерин изилдебептирмин. Бирок көлдөгү эң көп уруулардын бири бул албетте бугу уруусу. 2000 сом сиздики. Куттуктайбыз. Айбери, кайсыл тармакты жакшы көрөсүз өзүңүз? Балким медицина, медицинаны жакшы көрөсүз. Музыка болгон чыгар, спорт, адабият. Музыка. Музыка. Анда музыка жактан суроо берейин. Бул суроо сизге 4000 сом алып келиши мүмкүн. Эл арасында ырдалып жүргөн таң сыры ырынын сөздөрү кимдин калемине таандык? А. Сардарбек Жумалиев. Б. Аскар Исаев. С. Эсенгул Ибраев. Д. Медин Алыбаев. Өзүңүз музыкага жакынмын деп айттыңыз. Ырды билесизби? Ырды жакшы билбейм го, уккам. А бирок сагынганда бир келерсиң, сарайганда бир келерсиң. Сөздү жазган Аскар Исаев деп ойлойм. Эмне себептен мынтип ойлоп атасыз? Балким бирөө жарымдан уккам да негизи. Балким Сардарбек Жумалиев болуп чыгар. Аскар Исаев деп кулагыма жакшы угулуп ошол калып калды. Аскар Исаев. Айбери, мен сизге жардам иретинде айтайын. Бул жакта 3 акындын анан бир композитордун ысымы берилген. Композитор албетте сиз билип турган, биз жакшы тааныган агабыз Сардарбек Жумалиев. Калган 3 агабыз тен кыргыздын эң белгилүү акындары. Ошон үчүн мен эреже боюнча сизден сурашым керек, Айпери. Сиздин акыркы жообуңуз Б. Аскар Исаев. Аскар Исаев жооп кабыл алды. Айпери, бул обонду жазган агабыз жалгыз гана акын эмес, архитектор болуп дагы иштеген экен. Борбор калабыздагы белгилүү монументтерди, имараттарды ушул инсандын жардамы менен, ушул инсандын көз алдында салынган деп айтылып жүрөт. Бул ыр белгилүү ыр, бул ыр жалгыз гана Кыргызстан эмес, Фудзияма тоосунан өйдө ырдалган ыр. Анан ырдын сөзү Айпери Аскар Исаевка таандык. 4000 сом. Айпери, билип жооп бердиңизби же өзүңүз эле тобокелдикке салдыңызбы? Билип жооп бергем, себеби уккам. Эң жакшы. Айпери, 8-чи суроо 8000 сом. Амман шаары кайсыл мамлекеттин борбору? А. Иордания. Б. Индонезия. С. Йемен. Д. Кувейт. Өткөндө дагы Памирге географиядан, шаарлардан жардам берем деп атып жаңылып калдыңыз эле. Бүгүн антпеңиз. Залдын жардамынан саякаттап көрдүңүз беле? Айпери өзүнүн капчыгындагы экинчи жардамын колдонуп атат. Урматтуу аудитория, мүмкүн болсо колуңуздарга электрондук пульттарды алып, Айпериге жардам берүүгө аракет жасаңыздар. Амман шаары кайсыл мамлекеттин борбору? А. Иордания. Б. Индонезия. С. Йемен. Д. Кувейт.
аудиторияга терең ыраазычылык билдиребиз. Айбери, залдын жардамы төмөндөгүдөй болуптур. Амман Иорданиянын борбору дегендер 31%. Аман Индонезиянын борбору дегендер 39%. 16% Йемен, 14% Кувейт деп жооп бериптир. Залга ишенсек, Индонезия деп жатышат. Биздин эмес дүйнөнүн 112 мамлекетинде таркаган миллионер шоусунда аудитория жаңылган учурлар бир эмес нечен ирет кезиккен. Иордания деп жооп берип көрөйүн. Эмне себептен аудиторияга ишенбей атабыз? 31% алдык. 31 жана 39. Жакын жерде эле. Ошого Иордания деп жооп берип көрөйүн. Жооп кабыл алынды. Сиздерге белгилүү болгондой, албетте бул Кувейт эмес, себеби Кувейттин борбору дагы өзүнүн мамлекетинин атында эле Эл Кувейт деп аталат. Йемендин борбору Сана шаары. Ал дагы географиядан изилдегенбиз. Ал эми Амман Индонезиянын борборубу же Иорданиянын борборубу? Рекламалык тыныгуудан кийин билебиз. Чыныгы достук мезгил сыноосунан өтүп, убакыт менен чыңдалат. Достук ишеним жана түшүнүктөн башталат. Бири бирине тирек болуп, бири бирин колдоодон башталат. Асыл салттарыбызды сактоо менен биз эски досторубузду эстейбиз. Чыныгы дос, бекем тирек, ишенимдүү компаньон. Ар дайым жаныңызда болуу менен биз эң жөнөкөй чындыктын маанисин түшүндүк. Асыл салттарыңды унутпа. Колдо бар байлыгыңды баалай бил. Компаньон банкы. Урматтуу коомдук биринчи каналдын көрүүчүлөрү, биз рекламалык тыныгууга кеткенге чейин маңдайымда отурган улуттук кардиология борборунун дарыгери Айбери Токтосунова Амман шаары кайсыл мамлекеттин борбору экенине жооп берди. Биздин аудитория 39% менен Индонезия деп жооп бергенине карабастан, Айбери эмнегедир Иордания вариантын тандап алды. Айбери, мен сиздерге бир жакшы тилегим бар. Буйруса, миллион утуп алсаңыз, ошол миллионду дүйнө жүзүн кыдырууга жумшаңыз, анан сөзсүз түрдө Жакарта шаарына барып келиңиз. Жакарта бул Индонезиянын борбору, ал эми Иорданиянкы Амман шаары. 8000 сом сиздики. Айбери, 8000 сом биздин дарыгердин айлыгы болуш керек, э? Эсиңизге сала кетейин, сиз убакытты каалаган жеринен токтотуп, акчаңызды алып кетсеңиз болот, бирок канчалык кадамдарды улаган сайын сумманыңыз экесе көбөйүп барат. Оюн кызыктуу экенби? Ээ. Анда эмесе, Айбери, бул кийинки суроого сиз жоопту сөзсүз түрдө билесиз деп ишенем. 9-суроо 16000 сом. Жүргөмүштөрдү изилдеген илим эмне деп аталат? Арахнология, анейрология, лимнология жана геронтология. Арахнология. Эмне себептен? Эмне себептен? Себеби жүргөмүштөрдөн корккон адамдардын оорусун арахнофобия деп айтышат. Себеп арахнология илими бул жүргөмүштөрдүн илими жөнүндө. Айбери, сиз менен адис катары, медицина кызматкери катары мен башка суроом жок. Жооп кабыл алынды. 16000 сом сиздики, жооп туура. Анейрология, билесизби кайсы илимди изилдейт? Анейрология көрсө түштөрдү изилдейт экен, түш көрүүнү. Лимнология көлдөрдү, сууларды, ал эми геронтология, мен аны сиз жакшы билесиз, адамдын картайуусун изилдеген илимдер экен.
Айбери, бир кадам калды. Бир суроого жооп берсеңиз, биринчи кепилдикти сунмага жетесиз. Бул мен дагы сизге жардам берүүгө аракет кылайын. Биздин миллионер болгун келеби шоусунда биринчи кепилдикти сунмага жеткен инсандардан болуңуз. 10-чу суроо 32 000 сом. Айбери, айымдан сурабайт албетте, бирок мен суроо каргысыз болуп турам. Канчанчы жылы төрөлгөнсүз? 1988. СССРдин убагында төрөлүп турсуз, бирок СССР эсиңизде жок экен. Жок. Анда төмөндөгү суроо ошол биз жашап өткөн, биз сиз экөөбүз төрөлгөн чоң мамлекет жөнүндө экен. Юрий Владимирович Андропов канчанчы жылы ЦК КПСС'тин генералдык секретари болуп дайындалган? 1980, 1981, 1982 же 1983. Аудиторияны тынчтыкка чакырам. Аттиң ай ошол заманда жашабай калганыбыз, э? Ойлонуп КПСС'тин генералдык секретарларын бардыгын билесизби? Жок, билбейт экем. Буга чейин Брежнев болгон, Брежневге чейин Сталин болгон, Улуу Октябрдык революциянын жетекчиси Владимир Ильич Ленин болгон. Косыгинди билебиз. Айбери, сиздин дагы бир жардам алуу мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эсиңиздерге сала кетейин. Ал досум деле Советский Союз бузулгандан кийин төрөлдү ошого. А балким тарыхты жакшы билген. Жок. Айбери, 32 000 сом. Сиздин жообуңуз 1980. Сексен үчүнчү жылы деп айтып көрөйүн. Бул жалгыз сиздин интуицияңыз. Да, мен. Бул өзүңүзгө өзүңүз ишенүү, бул эч кандай фактыларга таянуу эмес. Балким жакшылап ойлонуп көрөсүз, Айбери. Андроповтан кийин дагы бир нече инсан СССРдин башына турган, соңкусу Горбачев мырза болгон. Ошол 7 жылдын аралыгында туруп жетишет беле, жетишпейт беле? Жылдап эмес, 10 жылдап башкарчу Советтер Союзунун кай бир генералдык секретарлар. Мейли, 1981 деп жооп берип көрөйүн. Айбери, миллионер болгун келеби шоусунун эрежеси боюнча мен шоунун алып баруучусу Эркин Рыскулбеков сизден Айбери Токтосунова 10-чу суроого акыркы жообуңузду сурайм. Бул Б 1981. 1981 жылы Б варианты деп жооп бердиңиз. Жооп кабыл алынды. Кайсыл генералдык секретардын таржымалы менен көбүрөөк таанышсыз? Балким Иосиф Виссарионович Сталин? Сталин, Брежнев. Брежнев. Брежнев канчанчы жылы дүйнөдөн кайткан? Айта албайт экем. Айбери, 12 ноябрда такка турган экен Юрий Владимирович Андропов СССРдин генералдык секретари болду. Бирок тилекке каршы 81 жыл эмес, сиз экөөбүз төрөлөөргө 6 жыл калганда 1982 жылдын 12 ноябрында Юрий Владимирович Андропов ЦК КПСС'тин генералдык секретари болуп дайындалыптыр. Тилекке каршы сиз утулдуңуз.
Айбери, сиз эч өкүнбөйсүз деп эсептейм, себеби сиз кайрадан биздин программадагы мыктылардын мыктысы болуп отурасыз. Сиздин биринчи кепилдиктүү суммаңыз бар 1000 сом, андан тышкары көрүүчүлөрдүн, теле көрүүчүлөрдүн кол чабуулары жана суктануусу. Айбери, оюндан утулуу бул албетте жашоодогу жеңилүү эмес да. Андыктан сизди күчтүү инсан деп билебиз, себеби сиз күчтүү бир кесипти тандап алыптырсыз. Аныңызга чоң рахмат. Кесибиңизде ийгилик болсун, жашоодо эч качан мындай жеңилүүлөр болбосун, болсо дагы оюн формасында болсун. Келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Кесиптештердин баардыгына салам айта барыңыз, өзгөчө ысык саламыбыз биздин студияга келген Памир мырзага болсун. Студиядан көрүшкөнчө бар болуңуз. Миллионер эми Кыргызстанда. Дүйнөнү дүңгүрөткөн шоунун биринчи катышуучусу бол. Жөн эле Умай мобилдик тиркемесине кир. Миллионер викторинасынын суроолоруна жооп берип, жеткиликтүү упай топто. Лидер болуп, өз акылың менен миллион утуп ал. Коомдук биринчи каналда. Компаньон банкы. Миллионердин ишенимдүү өнөктөшү. Айпери жалпыбызга мыкты оюнду көрсөттү десек жаңылышпайбыз. Мындай оюнду сиздер да көрсөтүп бере аласыздар. Ан үчүн 28-28 кыска номерине миллион смс-ин жөнөтүп, биздин электрондук викторинадан максималдуу упай топтоңуз. Биздин студиянын мейманы болуңуз дагы миллиондук капчыгыңызга салып кетиңиз. Ал эми биздин кийинки оюнчуну аныктай турган суроо төмөндөгүдөй. Кыргызстандагы көлдөрдү өлчөмүнө карай, чоңунан кичинесине карай тизмелеп бериңиздер. Соң көл, Чатыр көл, Ысык көл, Сары Черек. Кыргызстандагы көлдөрдү өлчөмүнө карап, чоңунан кичинесине карай тизмелеп бериңиздер. Соң көл, Чатыр көл, Ысык көл жана Сары Черек. Албетте Кыргызстандагы эң чоң Ысык көл, андан кийинки көлөмү боюнча Соң көл, Чатыр көл, эң кичинекейи Сары Черек. Бул суроого 9 оюнчунун 5 туура жооп берди, бирок алгачкылардан болуп Таластан келген Эркин Иманов болду. Эркин мырза, куттуктайбыз. Мыкты жоопту көрсөттүңүз. Калган жооптор дагы мыкты болот деп ишенебиз. Сизди оюнга чакырабыз. Атайын Таластан бери атартып келген Эркин мырза, оюн башталды. Компаньон банк жеке жана юридикалык жактар үчүн банк кызматтарынын көптөгөн түрлөрүн сунуштайт. Бул коомчулукту өнүктүрүү боюнча кынтыксыз, абройлуу жана ишенимдүү уюм. 100 000 ашык көп кардарлары, 1000 ашык кызматкерлери, өлкө боюнча 107 тейлөө бөлүмдөрү бар жана ошондой эле Кыргызстаныбыздын каржы рыногунда 12 жылдан бери иштеп келе жаткан ишенимдүү уюм. Компаньон банкы бизнести өнүктүрүү үчүн ишенимдүү өнөктөш. Толук маалымат www.companion.kg сайтында. Миллионер болгун келеби шоусунун бүгүнкү чыгарылышынын экинчи оюнчусу 35 жаштагы Эркин Иманов Талас шаарынан келди. Эркин, салам алейкум. Алейкум. Атыбыз дагы уйкаш экен. Эркин мырза, төмөндөгү оюнду көрдүңүз да Айбериникин. Кайсыл суроосуна жоопту билчиңиз, кайсыл суроого жоопту биле алган жоксуз? Үч суроону билбей калдым жанагы. Сардарбек Жумалиев композитор, Таңсыр деген ырымдын автору ким болгон, жанагы Андроповдун кайсы жылы болгонун. Айберинин улаткан суроону сиз дагы улаттыңыз, э? Анан кийин жанагы эмне жөнүндө жөргөмүштөрдүн илими жөнүндө ошого деп билбеген жөргөмүштөр жөнүндө билем. Өзүңүз кайсы тармакка кызыгасыз көпчүлүгү? Өзүмчө география, тарых сакталды. География, тарых. Спорткоч? Спортко да кызыгам. Математика? Жок, математикадан жок. Анда математикадан келбейт болуш керек деп суранып, тагдырдан. Эркин мырза, сизге ийгилик каалайм. Эркин болгонуңуз үчүн биринчиден, таластык болгонуңуз үчүн экинчиден, сизге өзгөчө жан тартып турган мезгилим. Андыктан менин жардамдарымды да угуп туруңуз керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, коомдук биринчи канал Sony Pictures Entertainment жана Magic Studios Компаньон банкынын колдоосу менен Миллионер болгун келеби шоусун улантат.
Эркин Мырза, оюндун жүрүшүндө үч жолу жардам алууга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал аудиториянын жардамы, компьютердин жардамы жана сиз ишенген инсанга телефондук чалууңуз. Андан тышкары, оюндун каалаган убактыңызда оюнду токтотуп, өзүңүз жеткен сумманы алып кетүүгө дагы укуктуусуз. Бирок сиз миллионго чейин, 15-чи суроого чейин жеңил эле жетет болушуңуз керек деп билип турам негедир. Миллиондун биринчи кадамы 100 сом болсун. Биринчи суроо. Темир Бирназаровдун тарткан кино тасмасы кандай деп аталат? А. Кечиккен такси. Б. Толгон автобус. С. Бузулган велосипед. Д. Белгисиз маршрут. Белгисиз маршрут. Белгисиз маршрут деген кино тасма көрдүңүз беле? Анда бүгүн биздин маршрутубуз белгилүү болсун, сапарыбыз миллион болсун. 100 сом сиздики жооп туура. Кийинки суроону деле сиз жакшы билет болушуңуз керек, себеби таластан бери унаа менен келдиңиз да. Эркин Мырза, Жайыл жана Сокулук райондорун бөлүп турган район. А. Москва. Б. Киев. С. Минск. Д. Амстердам. Москва районубу? А Борбору? Борбору? Райондук Борборду билесизби? Жайылдыкы Карабалта, Сокулуктуку Сокулук, Панфиловдуку Карабалтага деп. Эми көп кыйнабайын, жообуңуз туура болду. Беловодск айылчасы. Шаарчасы. 200 сом сиздики. Эркин Мырза, 3-чү суроо, 3-чү суроо сизге 300 сом алып келет. Аталган суусундуктардын кайсынысы улуттук суусундуктун аталышы эмес? А. Бозо. Б. Жарма. С. Кымыз. Д. Шоро. Эркин Мырза, кайсыл суусундук биздин улуттук суусундуктун аталышы эмес? А. Бозо. Б. Жарма. С. Кымыз. Д. Шоро. Бардыгы эле биздики го? Иа. Бардыгы эле биздики го? Жок, бирөөсү суусундуктун аталышы эмес, бирөөсү белгилүү брендтин аталышы. Шоро, суусундук, кымыз, бозо. А, бозо окшойт. Бозо кандайча кыргыздын суусундугу эмес? Бозо салчы эмес белең айылдан? Ооба. Жарма деле салат, кымыз деле, шоронун деле. А шоро деген суусундук бар беле илгери? Илгерибей? Жакшылап ойлонуп көрүңүзчү. Илгери жок болчу. Демек сиздин жообуңуз? Шоро. Албетте, Шоро деген бул Максим чыгарган компаниянын ысымы, аты Шоро. Туура. Билесизби, дүйнөдө көпчүлүгү жаңылышат экен. Эгер биз кыргыздар Максимди Шоро деп атап калсак, кадимки эле подгузникти элдер памперс деп атап калыптыр. Же болбосо копия чыгарган автоматты эмнегедир ксерокс деп атап калганбыз. Бул компаниянын белгилүүлүгү болгону гана. Төртүнчү суроо 500 сом. Эркин Мырза, белгилүү инсандарды кайсы асман телалары менен салыштырып келебиз? А. Жылдыз. Б. Ай. С. Комета. Д. Астероид. Жылдыз. Балким астероид болгон чыгар. Кыргыз сахнасынын астероиди Мирбек Атабеков. Жылдыз деп айтылат. Туура. Жылдыз. 500 сом. Эркин Мырза, жакшы келе атасыз. Биринчи кепилдиктүү суммага 1000 сомго бир эле кадам калды. Турмушка чыккан кыз үйлөнүү үлпөтүндө эмнени ыргытат? А. Бут кийимин. Б. Гүлүн. С. Күйөөсүн. Д. Чогулткан кошумчасын. Гүлүн ыргытат. Бирок кошумчасын ыргытса андан да жакшы болмок, э? Келген меймандарга кайра конверттер менен чачып салса. Жакшы болмок. Балким андай да күн келер, бирок салт ошондой экен. Турмушка чыгып аткан кыз кийинки үйлөнүү үлпөт кимдики болуш үчүн аныктоо максатында Гүлүн ыргытат. 1000 сом сиздики куттуктайбыз. Эркин Мырза, биринчи кепилдиктүү суммага жеттиңиз. Болду, Эркин деген атты уят кылган жоксуз. Эми экинчи
айланпабыз, бир аз суроолор жеңил эмес, бирок сиз аны оңой табасыз деп ишенем. Алтынчы суроо 2000 сом. Аталган саясий партиялардын кайсынысы учурдагы жогорку кеңештин курамында эң көп мандатка ээ? СДПК. А. Атамекен. Б. Бирбол. С. Кыргызстан. Б. Өнүгүү прогресс. СДПК. Албетте 38 мандатка СДПК, бирок бизде 6 партия бар да. Ошол бул жакта аталган 4 партиянын кайсынысы эң көп мандатка ээ экенин караңыз. Аталган саясий партиялардын кайсынысы учурдагы жогорку кеңештин курамында эң көп мандатка ээ? Атамекен партиясы, Бирбол партиясы, Кыргызстан партиясы же Өнүгүү прогресс партиясы? Кыргызстан партиясы. Жаңылбасам 28 добуш болуш керек. 28 депутат. 28? 28 мандат республикада жокто болуп жүрбөсү? 18 анда Кыргызстанда. 18. Өнүгүү прогресс ки? 14 болуш керек. 14 же 16. Эркин Мырза, эми саясат деген ар кандай болот экен? Саясатта жаңылыштар болот экен, саясий суроолорго саясий жооптор дагы жаңылууларды алып келиши мүмкүн. Бирок сиздин жообуңуздан кийин биздин саясатта дагы жаңылуу болбойт болуш керек деп ишенип калдым. С жообу Кыргызстан, жооп туура. Жетинчи суроо 4000 сом. Эркин Мырза, Англия канча ирет футбол боюнча дүйнөнүн чемпиону аталган? А. Бир жолу. Б. Эки жолу. С. Үч ирет. Д. Төрт жолу. Англия канча жолу дүйнөнүн чемпиону болгон? Бир жолубу, эки жолубу, үч жолубу же төрт жолубу? Эсиңизге сала кетейин, сиздин колдоно турган жардамдарыңыз да бар. Балким спорт менен кызыккан бир жолдошуңуз бар? Футболист досум бар эле. Футболист досуңуз барбы? Ошого чалалыкпы? Чалайлы. Аты ким? Талай. Талай Мырзага чалабыз. Алло? Алло, Талай Мырза, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Коомдук биринчи канал Миллионер болгун келеби шоусу Эркин Рыскулбековдун чыңысталып атат. Саламатсыңарбы. Талай Мырза, сиз менен сүйлөшүп атканыбызга кубанычтабыз. Маңдайымда сиздин досуңуз Эркин Мырза отурган мезгили. Эркин Мырза сизден жардам сурап атат. Сиздин жардам берүүгө туура 30 секунда убактыңыз бар. Анда эмесе убакыт кетти. Талай, Англия канча ирет футбол боюнча дүйнөнүн чемпиону аталган? Бир жолу же эки же үч же төрт, кайсынысы? Англия. Канча ирет футбол боюнча дүйнөнүн чемпиону аталган? Бир, эки, үч же төрт жолу? Англия болгон эмеспи? Жакшылап ойлончу, бирде болгон экен да. Бир жолу же эки жолу же үч же төрт жолу? Бирөөсүн айтыр. Англия болсо бир эле жолу да, так болгон элек. Болсо бир эле жолу да. Рахмат анда. Жооп уктуңуз? Уктум. Болгон эмес деген, бирок андай жообубуз жок бизде, вариантыбыз. Ишенбей эле коелу. Өткөн оюнда Памир Мырза дагы келип отуруп, досум жакшы билет деп чалган. Бирок досу алдап койду көрүнөт. Эркин, сиздин жообуңуз, демек Англия дүйнөнүн канча жолку чемпиону? Футбол боюнча бир жолку. Бир жолку чемпиону. А варианты сиздин акыркы жообуңуз. Жооп кабыл алынды. Дүйнөдө эң көп футбол боюнча чемпиондукту ээлеген албетте бул Бразилия, 5 жолу. Учурда Германия кубокту алып турган мезгили. Ал эми 1966 жылы Англияда дүйнө чемпионаты өткөндүр. Ошол дүйнө чемпионаты өткөндө Англия биринчи жолу жеңишке жетүү мүмкүнчүлүгүн алган экен.
бирок финалда ойноп өзүнүн үйүнөн курама команда дүйнө чемпиону аталган. Жооп туура. Кийинки 8-чи суроо 8000 сомго. Эркин мырза, сизди саясатты жакшы көрөт деген себептенби, же өзү ушундай келип атабы? Компьютердин тандоолору, саясий суроолор сизге көбүрөөк келчиде көрүнүп атат, тагыраак айтканда саясий окуялар. Республикабыздын президенти Алмазбек Атамбаевдин инаугурациясы кайсыл күнү өткөн? 1-декабрь 2011 жыл, 10-декабрь 2011 жыл, 25-ноябрь 2011 жыл же 29-ноябрь 2011 жыл? Эми бул тарыхый күндү дагы сиз жакшы эле билет болушуңуз керек деп ойлойм. Болгону 5 жылга жетип жетпеген убакыт өтүптүр. Бул Андроповдун такка келген күнү эмес. Инаугурацияны көрдүңүз беле? Көргөзүм керек инаугурацияны. Телевизордон да көргөн эмеспиз. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын башкы сахнасында экс-президент Роза Отунбаева бийликти учурдагы президентибиз Алмазбек Атамбаевге өткөрүп берген. Андан чыгып экөө Ак үйгө кирип отурган бөлмөсүн, кабинетин, куралдуу күчтөрдү дагы короодон өткөрүп берген. А бирок ошол тарыхый күн Кыргызстандын тарыхындагы биринчи жолку тынчтык жолу менен президенттин колунан президентке өткөрүү аз эми бийликти. Кайсыл күнү болгон? 50-ге элин албайм. Сиз компьютердин жардамын алганы турасыз. Урматтуу компьютер, мүмкүн болсо 2 тур эмес жоопту алып берип коюңуз. Жыйырма бешинчи ноябрда өтпөптүр, 29-ноябрда эмес экен, бул декабрь күндөрү болгон окуя экен. Же 1-декабрда, же 10-декабрда 2011 жыл. А варианты жана Б варианты калды. Эркин мырза, жаңы тарыхты дагы окуй жүрүш керек турбайбы? Көрсө жаттап. Жок, анын аралыгы аябай жакын болуп калды. 1-10 алысыраак болсо да такмакмын. Аябай жакын болуп калыптыр. 1-декабрь деп койдум. 1-декабрь 2011 жыл деген жоопту берген турасыз. Эмне себептен? Ачык айтсам билбейт экенмин, анан жөн эле методу айтып атам. Өзүңүздүн интуицияңызга ишенип атасыз? Интуициям деле, интуициям, бирок 10-декабрь деген деле атат да. Интуиция 10-декабрь деп атат, а 1-декабрды ким айтып атат анда? Бул өзү качан болду эле премия шайлоо. Шайлоодон кийин программадагы эрежелерчи, Эркин мырза? Эркин Рыскулбеков суроолорду берет экен, Аталастан келген Эркин мырза жооп берет экен, тескерисинче эмес. Андыктан мага суроо берсеңиз дагы мен жооп кайтара албайм тилекке каршы. 10-декабрь деле. 10-декабрь. Эркин мырза, сиздин акыркы жообуңуз, жакшылап ойлонуп туруп жооп бериңиз. 1-декабрь. А варианты 1-декабрь. 1-декабрь. Жооп кабыл алынды. Эркин мырза, дагы 1 жылдан кийин кезектеги президенттик шайлоо болот, буйруса. Ошол инаугурацияны менин сизге өтүнүчүм. Атыбыш, уйкаш катары, замандашыбыз катары деги эле тарыхты жакшы көргөн инсандар катары жакшылап жаттап калыңыз. Себеби өзүңүз көргөндөй кичинекей детальдар сизге 8000 сом берген жок. Сиз бул мүмкүнчүлүк менен 16000 сом утуп алууга жол ачтыңыз өзүңүзгө. Жооп туура. Өзүңүзгө келдиңизби?
Дагы бир суроо, дагы бир мүмкүнчүлүгүңүз бар жардам алуунун, аудиториянын жардамы. Ал эми азыр болсо 9-чу суроо 16 000 сом. Кайрадан мекенибиздин кереметтери жөнүндө, кайрадан Кыргызстан жөнүндө тагыраак айтканда бардыгыбыз жакшы көргөн суктанган Ысык Көл тууралуу. Ысык Көлдүн эң терең жери канча метрге чейин жетет, Эркин мырза? А. 640 метр. Б. 806 метр. С. 702 метр. Д. 931 метр тереңдик. Көлгө көп эле саласыз да? Көлгө эки жолу барган. Эки жолу баргансыз. Эң терең канча ылдый сүзүп көрдүңүз эле? 931 метр кирип көрдүңүз беле астында чейин? Тилекке каршы сүзгөндү билбейм. Кирип көргөн эмесмин. Эми сүзгөндү билгенде деле бул фактыны жалгыз география китептеринен окуп биле алабызбы? Географиядан окугам, бала кезде окуп азыр эстен жок, унутуп койдум да. Мен жардам берейин сизге. Жардам бериңиз. Көлдүн узундугу 182 километр. Көлдүн туурасы 58 километр. Эми көлдүн эң тереңин эле айтып койгула, болду. 702 метр анда. Балким жардам аласыз. Аза алайын. Урматтуу аудитория, Кыргызстандын керемети, бермети, Ысык Көлдүн эң терең жери канча метрге чейин жетерин өзүңүздөрдүн колуңуздардагы пульттарды алып, А варианты 640 метр, Б варианты 806 метр, С варианты 702 метр же Д варианты 931 метр экенине жооп берүүңүздөрдү өтүнөм. Динамиканы өзгөргөнүн караңызчы. Динамика мага көрүнгөн жок. Мага көрүнүп атат да. Азыр айтам сизге. Акыркы көрүүчүбүз жооп берди. Жооптор кызыкча бөлүнүп калды. 640 метр деген 21% болду. 806 метр деген 29% болду. 24% 702, 26% 931 деп жооп берди. А 21, Б 29. Мен С вариантына токтолом. Кайсы вариантты тандайсыз? С вариантына, 702 метр дегенге. С варианты 702. Эмне себептен? Аудиторияга ишенсек 806 дейт. 702 деген 1 километрге жетпеген. Эгедир интуициям айтып атат да 702 депчи. Жана интуицияңыз 10 декабрь деп атты эле, бирок 1 декабрь тууралып калды. Интуициягыңызды эми бул оюн да. С варианты мен оюнча. Эркин мырза, мен сиздин 32 000 биринчи кепилдиктүү суммага жетериңизге саналуу гана көз ирмемдерин калып тургандыгын билип турам, көрүп турам. Андыктан дагы бир ирет эрежеге ылайык сурайын. Эркин Иманов, сиздин 9-чу суроого берген акыркы жообуңуз С варианты. С варианты 702 метр. Мен сизге болушунча жардам берүүгө аракет кылдым. 182 километр узундук, туурасы 58 километр. Көлдүн орточо тереңдиги 278 метрди түзөт экен. А бирок изилдөөлөр боюнча көлдүн эң терең жери 1 километрге болгону эле 298 метр жетпейт экен. 702 метр жооп. Интуицияңыз, Эркин мырза, таарынчаак айымдын көңүлүндө экен, э? Бир карасаң туура, бир карасаң туура эмес, жегетем дейт, жегетпейм дейт.
кантседагы интуиция эмес билимге ишенелик. 10-чу суроо биринчи кепилдиктүү сумма. Эркин мырза, кыргыз геология, геофизикалык экспедициясы Кумтор генин канчанчы жылы ачкан? Кыргыз геология, геофизикалык экспедициясы Кумтор генин канчанчы жылы ачкан? 1982, 1978, 1974 же 1980 жылы. Учурдагы биздин бюджетти толуктаган Канада менен биргелешкен Кумтор ишканасы Алтын кени кийин эле ачылыптыр. Эсиңиздерде болсо, аны сиз жакшы билесиз. Мен жардам иретинде айтып берип атам. Советтер Союзунда бул ген иштетилген эмес. Бул генди Кыргызстаныбыздын биринчи президенти Аскар Акаевдин мезгилинде иштетип баштаганбыз Камека компаниясы менен бирге. А бирок ачылгандыгы эртерээк болуптур. Сиздин жардамдарыңыз жок калды, болгон жардамыңыз менин сөздөрүм болуп атат. Анан жанагыл бир жолу ооба деп бир жолу жок деген интуицияңыз. Сексен экинчи жыл, 78 жыл, 74 жыл же 1980 жыл. 1974 жыл С варианты. С варианты 1974 жылы. Эки мырза, кайра сурайынчы. Бул интуициябы же бул жөн эле тоокелдикке салгандыгы? Интуиция. Интуиция. Эркин Иманов, сиздин акыркы жообуңуз С вариант. Кыргыз геология геофизикалык экспедициясы Кумтор генин 1974 жылы ачкан. 74 жылы ачкан С варианты жооп кабыл алынды. Кумтор албетте бул алтын, жообуңуз дагы алтын, балким алтынга тете туура жооп болду. Билим ар бир алтын кен экен, бирок бул жооп канчалык салмактуу болгондугун рекламалык тыныгуудан кийин билебиз. Чыныгы достук мезгил сыноосунан өтүп, убакыт менен чыңдалат. Достук ишеним жана түшүнүктөн башталат. Бири бирине тирек болуп, бири бирин колдоодон башталат. Асыл салттарыбызды сактоо менен биз эски досторубузду эстейбиз. Чыныгы дос, бекем тирек, ишенимдүү компаньон. Ар дайым жаныңызда болуу менен биз эң жөнөкөй чындыктын маанисин түшүндүк. Асыл салттарыңды унутпа, колдо бар байлыгыңды баалай бил. Компаньон банкы. Рекламага кетүүнүн алдында маңдайымда отурган Эркин Иманов Талаш шаарынан. Кумтор кени канчанчы жылы геофизиктердин топтору менен ачылгандыгы тууралуу 1974 жыл деп жооп берди. Эркин мырза, реклама жүргөнчө сиз дагы, мен дагы, көрүүчүлөрдүн баардыгы өтө толкундандык. Сиз 32 000 сомду Таласка алып кетесизби, алып кетпейсизби деп. Албетте, бул ген мен жана сиз төрөлгөнгө чейин ачылган экен. Бирок тилекке каршы 1978 жылы. Жооп туура эмес. Эркин мырза, сиз кыргыз жергесине Чыңгызды берген, Чолпонбайды берген тарыхый жерден экенсиз. Андыктан сиз дагы келечекте тарыхта кала турган
калмак тургай тарыхты жакшы тарапка өзгөртө турган инсандардан боласыз деп ишенебиз, Кудайым буйруса. Ушул куттуу студиядан көрүшкөнчө бар болуңуздар, аман болуңуздар. Бүтүндөй Талас жергесинде коомдук биринчи каналдын атынан биз ысык саламыбызды айта барыңыз. Көрүшкөнчө бар болуңуз. Ийгилик болсун. Аттиң ай, Айпери менен Эркин өкө тең. 10-чу суроого жеткенде туура эмес жооп берип, экинчи кепилдиктүү суммасына жетпей калды. Бирок миллион дагы эле сизди күтүп жатканын унутпаңыз. Аны үчүн 28-28 кыска номерине миллион сөзү менен SMS жөнөтүп биздин электрондук викторинага катышыңыз. Максималдуу упай топтосоңуз, анда сиз биздин студиянын мейманы болосуз. Балким миллионер болуу сизге буйруп тургандыр. Коомдук биринчи каналда миллионер болуп келеби шоусу аяктады. Көрүшкөнчө бар болуңуздар.